Мынакей Кучаланын даяр жасалганы, мынакей Кучала. Мынакей Кучала. Бул болсо Кытайдын Кучаласы, Тейин Кучала. Бул болсо Чатхалдын Кучаласы. Эки жалак. Мынакей ал султаны, мынакей майланган. Жазылган кийимдеги иштерге салынып, арадага тартылып. Мынакей бал, мумия. Мынакей. Ушинтип жазалат составында. Кучала, Алайдын Кучаласы, Теке Жалак, Женьшень, Бал, Марал Тамыр, Теке Жалак, Мумио. Мынаке ушулар кошулуп жазалат. Мынаке мондай болуп жазалат. Кучаланын даяр жазалганы көп ооруларга дары. Простатит, процент жетпей жаткан, жаш түрүкпөй жаткан. Бөйрөк, табарсык, ашказан ичеги оорулары жана башка көптөгөн ооруларга дары. 0708 04 93 46.